Биз барыбыз бири-бирибиз менен алакада жашайбыз. Кээде кызыкчылыктар кагылышат. Ошондо талаш тартыш, араздашуу, түшүнбөстүктөр келип чыгат. Билинбей башталган талаштын аягы күтүлбөгөн жагдайлар менен жыйынтыкталып, чечилгис түйүнгө айланат. Мындай учурда сотко кайрылса болот. Бирок бул тоодой убакытты, самандай акчаны талап кылып баш ооруга айланат. Медиация Кыргызстанда. Медиацияны колдонуу түйүндүү маселени чечүү. Медиатордун жардамы менен талаш тартыштарга чекит коюңуз. Адвокатка жана соттук териштирүүгө убакыт кетирбеңиз. Баары ыкчам жана тынчтык жолу менен. Медиация бул даанакерлик. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев бүгүн Кантага авиабаза аркылуу Орусияга учуп кетти. Бул тууралуу КСДПнын расмий өкүлү Кундуз Жолдубаева Facebook-тагы баракчасына жазып, учактын ичинен тартылган сүрөттөрдү жарыялады. Анын маалыматына караганда Атамбаев менен чогуу КСДПнын төрагасынын милдетин убактылуу аткаруучу Асель Кудуранова, КСДПнын төрагасынын орун басары Мурадыл Мадеминов, КСДПнын мүчөсү Ирина Карамушкина, өзү жана КСДПнын Орусиядагы расмий өкүлү Темирлан Султанбеков кетти. Жолдубаев Атамбаевди чакырган тарап Росджет үлгүсүндө учакты жибергенин, аларды Москвада жолугушуулар күтүп турганын жазды. Бирок жолугушчу адамдардын атын ачык айткан жок. Атамбаевдин өлкөдөн чыгып кетиши боюнча расмий тарап комментарий бере элек. Мунун алдында Атамбаев Чүйдүн Койташ айылындагы үйүндө бийликтин аны камакка алуусун алдын алып, Канттагы авиабаза аркылуу учууну чечкенин билдирген. Ал авиабазага жоон топ тарапташтарынын коштоосунда атайын даярдалган унаалар менен барды. Мурдагы президент Кыргызстанга кайра эртең 25 июлда кайтып келерин айтты. Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Жеңиш Разаков жана Тажикстан Республикасынын вице-премьер-министри Азим Иброхим Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек ара участогунда болуп өткөн окуя боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүштү. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө тараптар окуяны биргелешип иликтөө жөнүндө чечим кабыл алышты. Мындан тышкары тараптар биргелешип күзөтүүгө, ошондой эле эки мамлекеттин калк арасында түшүндүрүү иштерин улантууга макулдашышты. Жергиликтүү бийлик органдары кырдаалды көзөмөлдөө жана мониторинг жасоо иштерин улантышууда. Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасында абал өзгөрүүсүз бойдон калууда. Баткен облусундагы чек ара бөлүмдөр күчөтүлгөн тартипте иш жүргүзүп жатат. Кыргызстан менен Тажикстандын чек ара кызматынын башчыларынын жолугушуусунан кийин биргеликте мамлекеттик чек аранын аймагында кайгуу уюштурулду. Ошондой эле Исфана Баткен жана Исфара Ворух жолунда автоунанын кыймылы токтотулду. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арачылары жергиликтүү бийлик органдардын өкүлдөрү менен жаңжалдын күчөп кетишине жол бербөө жана кырдаалды көзөмөлдөө боюнча жашоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Бүгүн 24 июль күнү Ош шаардык сотунда Баткен облусунун мурунку прокурору Маркум Анарбай Мамажакыповдун өлүмүнө шектүү катары кармалган капиталдык курулуш башкармалыгынын мурунку башчысы Мелис Калыковдун кылмыш иши каралды. Соттун отурумунда алгач окуя болгон күнү шектүү Мелис Калыков менен чогуу май куюучу жайга барган Найым Декханов суралды. Андан соң Мелис Калыков судья Жолборс Кудаяровго ишенбөөчүлүк көрсөттү. Мен сизге ишенбөөчүлүгүмдү билдирем. Анткени күбөлөрдүн көрсөтмөсүндө карама-каршылыктар жаралса дагы чара көрбөй жатасыз, деди Калыков. Судья шектүүнүн ишенбөөчүлүк көрсөткөнүнө байланыштуу мамлекеттик айыптоочулардын пикирин укту. Мамлекеттик айыптоочулар ишенбөөчүлүк негизсиз экенин билдиришти жана маркум Мамажакыповдун туугандарынын жактоочусу Назгүл Сүйүмбаева да алардын пикирине кошулду. Ал эми Мелис Калыковдун жактоочулары Асылбек Күнгуров жана Сартбай Жайчыбеков ишенбөөчүлүк көрсөтүү жүйөлүү экенин айтышты. Жыйынтыгында судья Жолборс Кудаяров Калыковдун өтүнүчүн канааттандыруусуз калтырды. Кыргызстанда медиаторлор иште баштады. Медиатор бул талаш тартышты чечүүгө жардам берүүчү адис. Башкача айтканда, кесипкөй даанакер. Медиация кайсыл багыттарда колдонулат? Коммерциялык медиация. Бул сатып алуу, сатуу, ижара, кызмат көрсөтүү жана башка келишпестиктерди чечүү. Эмгек медиациясы иш берүүчү менен кызматкердин ортосундагы чыр. Эмгек акы, жумуш шарты, компенсация төлөө жана башка суроолор боюнча өткөрүлөт. Үй-бүлөлүк медиация жубайлардын ортосундагы мүлктү бөлүштүрүү, алимент төлөө жана туугандардын ортосундагы пикир келишпестиктерди жөнгө салат. Медиация кылмыш жана жоруктар кодексинде өткөрүлөт, эгерде бул беренелерге туура келсе. Медиация эки тараптын мүдөөсүн угуп, туура чечимге келет.